Ата, ушу короздор эмнеге жылабай болот? Короздордун деген кайненеси жок болот. Экинчиден, короздордун аялы жаман көп болот. Анан дагы бир нерсесин айтып берейинби? Бир күнү ушундай делгой койкоңдогон короз эртең менен эрте дубалдын кырына чыгып алып, анан короодон чыгып бараткан уйга айтат имиш: «Эй, уй, кечээ күнү хозяиндин сөзүн угуп калдым мен. Сен деген эки чака сүт бербесең, сени соем деп атат, айтып кой, союп жейм деп атат», — десе, байкуш уй эмне кылаарын билбей, кирин кечке болгон чөптүн баарын жеп, бедеден жеп, арпа жеп, курсагын аябай тойгузуп, кепшеп, анан кечинде үйгө келип, анан жакшынакай хозяин сааса, эки чака сүт чыгат экен да. Хозяин ушундай сүйүнүп, «Байкуш, менин уюм эки чакадан сүт бере баштады», — деп, «Кай, эми бир ырым кылып кан чыгарбасак болбойт», — деп туруп, баягы койкоңдогон корозду союп салыптыр.